Ассаламу алейкум, урматтуу Москва шаарындагы жалпы мекендештер! Бүгүн биз сиздерге фитобочка тууралуу кененирээк маалымат айтып беребиз. Фитобочка бул ашыкча салмактан жана ошондой эле суук өткөн жерлерди дарылоого аябай зор жардам берет. Сиз мына ушул фитобочкага келүү менен 20 мүнөт ысык парда отурасыз жана ошол 20 мүнөт парда отуруп, бүт денеңиздеги клеткалар ачылган соң, андан чыгып, денеңизге таза чөп, черный тминдин майы жана ошондой эле таза балдар кошулган аралашма денеңизге сүйкөлүп, полиэтилен пакети оролуп, 20 мүнөттөй дагы жатасыз ал жерде. Ал жерде сиздин денеңиз бүт өзүнө керектүү энергияны алган соң, андан чыгып, душка түшүп, денеңизди тазалап, полный комплекс массаж аласыз. Мына ушунун баардыгы болгону 800 рубль. Жана ошондой эле бул жерге келүү менен сиз өзүңүздүн ден соолугуңузга пайдалуу, үй бүлөдө мамилени бекемдей турган таза кошулмалар менен жасалган витаминдерди дагы сатып алсаңыз болот. Ошондой эле бул жерде аялдар үчүн дагы бизде өзүнчө бөлмө даярдалган. Эркектер дагы, аялдар дагы келсе болот. Аялдарды өзүнчө аялдар карап массаж кылат, эркектерди өзүнчө эркектер кылат. Дагы айта кетүүчү нерсе, азыркы учурда бизде, элибизде грыжа менен, грыжа көйгөйү көпчүлүктү оорутуп келет. Ошондой эле грыжасы барлар дагы бул жерге келип, грыжага даярдалган атайын турникке тартынып, мойнуңузду, белиңизди сакайтып, жакшыртып алсаңыз болот. Күчтүү эркек, бекем үй бүлө.